Ассалому алейкум, калың кыргыз журтубуз! Бүгүн «Ак таңдай» телекөрсөтүүсү кайрадан сиздердин назарыңыздарда. Биз ыр кезегин ошол эле Тайыр Төкмөдөн таалим тарбия алып, Барпы апыздын, азыркы кезде ушу Барпычы деп атап коебуз, биздин Чырмаш агабызга ыр кезегин берсек. Ушундай Түштүк өрөөнүн, Фергана өрөөнүнүн стилинде ырдаган ырчылардын калыбына келтирип, ушулар жөнүндө эгер керек болсо, жөкөм айткандай, ушу чоңдор, жетекчилерибиз баш болуп, бир кароо сынактарды өткөрсө, Эркин иним айткандай, ушу устат шакирт болуп, мынандай бир институттарда, мына университеттерде бир жакшы бир ишараттарды өткөрсө, бул албетте жалпы элибиз үчүн, кыргыз эли үчүн мындан да сонун, албетте сонун болот деп эсептейт элек. Эми Барпы атабыздын ашыктык ырларынан «Ак дилбар» деген ырын ырдап берейин. Ey, ала тоо башы егезде, айтам индим семезде, ашыктыктан ырдаймын ак дилбардай тегизде. Кызыл тоо башы егиздин, кышта миндим семизде, кызыктыктан ырдаймын кызагы дилбар тегизден. Ат жакшы болболот, айтсам козголот, козголсо сабагы ыр болот да, кошулса көңүл нур болот. Ат чапса болот кетилет, чарка tutса жетилет, ырдасам сулуу дилберден ыр түйүнү чечилет. Озода дилбер кырчынжан, ашык болдум сыртыңдан, кабар алсаң болбойбуң, а мендей какшап жүргөн ырчыңдан. Атаң журттун болушуңа, апаң журттун айымы, ак бетиңен өптүрсөң, аманат жанын кайыры. Ак туузду жайылган коюңду көрдүм, ак дилбер, ак товар игисе жарашкан боюңду көрдүм, ак дилбер. О, көк туузду жайылган коюңду көрдүм, ак дилбер, көк товар кийсе жарашкан боюңду көрдүм, ак дилбер. Жалган эмес, ырастай, жанып турган чырактай. Ha, жамалын көргөн суктанат, та жанына барсаң дилбердин, ошо жаннаттын гүлү жыттанат. Ошо жаннаттын гүлү жыттанган, ха, жигиттер көрүп суктанган. Жаным сүйгөн дилбердин ау, мен жетелеп кетсем куптанда, а көргөндө сен менен ай чыкканча уктасам, алооңо оронуп сайыр саган ыктасам, ак туйгун алган кептердей асыл боюң чуктасаң, алтай азык болбойбуң, а мен алкымыңнан жыттасам, айтта кийген шайыңдан, ак көрпө жайлы жайыңдан, о төшөктө жатып жайрасам, ха, төшүңө төшүмү кайрасам, тамаша менен таң атсаң, күлкү менен күн батса, жарашык болсун жашка деба, жаңшап булбул үн катса, тилегим ушул башынан, тегиз дилбер ашынан, оң келеби тилегим, менин оорукчан болду жүрөгүм. Төп келеби тилегим, менин түйшүкчүл болду жүрөгүм. Кызыклыктын дертинен кабыргамдын томору, кардыкканын билбеймин, как өпкөмдүн учуру, чалдыкканын билбедим. Саран делек айдадым, сараптан айда кайнадым. Санаалаш, дилбер, дертиңден мен саргарган чөлдү жайладым деп ырдаган экен. Рахмат. Биздин Кыргыз Республикасынын маданиятында эмгек сиңирген ишмер, биздин улуу устат комузчу Садабай агайдын кебин угалык, кеңешин угалык. Кымбаттуу туугандар, бүгүн ушул жерге чогулган улуу инсандардын аброюна жакшы ыр сөз, жакшы ниеттеги каалоолорун айтып келгендерге мен биринчиден ыраазымын. Себеби ушунчалык ат арытып, жол карытып дегендей, ушундай мезгилде келишиңер чоң иш. Рахмат, аксакалдар, силерге. Анан сөздүн баары айтылды. Ошол себептен мен эми комуз жөнүндө айтсак, комуздун эмеси аябай көп. Эми ошентсе дагы баягы кыргызда оң ата, сол ата дейт, а күүдө оң күү, сол күү делинет да. Анан эми мен бул жерде өзүм көргөнүмдү айтайын. Улуу аксакалдардан көбүн көрүп калдым, акындардан мына Алымкул аксакалды көрдүм. Бул киши комуз менен да ырдайт эле, жөн да айтчу да, дастандарды айтат эле. Мына Токтогулдар дастан дагы айткан, ырды да айткан, төкмөчүлүгү да болгон. Анан эми мына Ниязалы абаны, биз Ниязалыны комузчу деп коебуз, өзү негизги аты ырчы да. Мына чоң улуу муундагы мына Жеңи жок Токтогул деген улуу инсандарды бул киши тарбиялаган да, бири бирине каяш айттырбай турган кылып, ушундай бир шарттарды түзүп берип, аларга ушундай багыт көрсөткөн киши болгон да. Анан өзү ырдашканда ырдаша да кеткен, комуз черткен анын алдына чыккан адам болгон эмес. Ошол себептен мына Токтогул Токтогул боюнча, Ниязалы Жеңи жок боюнча болду, болбосо аты өтө болгон. Анан эми булардын айтыштарында көбүнчө арачачы ошол киши болгон. Анан баардыгына багытты берген да ошол киши болгон. Себеби ал кишинин айтып атканымдын себеби, баягы бизде улуу устатты айтып коюшубуз керек. Быйыл 155 жылдыгы болду, былтыркы жылы, мына өзүңүздөр көрдүңүздөр күүсү боюнча. Эми бул кишинин улуулугу ушундай экен. Мына барпыларга, ушу өзүбүздүн Барпы абабызга чоң багыт берген. Мен Барпы абабызга мындай демекчимин: Тайэрекени көрдүм, кошо ырдашып, кошо жүрдү. Анан мен бир нерсени айтып коеюн ушул жерде. Мына Болушекенин ошо Барпынын ырын ырдаганына бир таң калган жерим бар. Сармарден деген болуп калды чоң өзүбүздүн театрда. Ошондо Тайэреке Сузактан келди, бул киши Кара Суудан, экөө тең жетектеп келди. Анан шарты боюнча жаштар башташ керек экен да. Анан Тайэреке өзү ырдап калбайбы башында. Анан Болушеке Тайырга барып, анан айтты: «Эй, Тайыр, сен тартипти бузуп жүрдүң, жаштарды тарбиялап атып, анан өзүбүз баштасак болбойт да, анда мен да өзүм баштайм», — деди да. Анан тигилер бүттү Сармерден, анан Болушекелер баштап калды. Ошондо мен Болушекени көргөм. Биринчи комузду алды да, мындай бир коюп, кайра мындай кое коюп, бул өзү актер киши да. Анан Барпынын ырын ырдап кирди. Мен байкашымча, ушу 20 мүнөттөй ырдады. Эми бул кишинин төгүп ырдаганы, көрүнүшү, актердун иши актер да, укмуштай айтты да. Мен ойлойм да, мына ушу улуу муундагы адамдардын өзүнүн бир мындай бир керемети болот экен башкача. Мен ошого мындай демекмин да деп, кичинекей эки ооз нерсе баштагам. Мына жүздөгөн сулуу кыздарды жүрөгүң менен көрчү элең, жүзүңдөн көөрүң тогулуп төгүлүп, журт үчүн ырдап берчү элең. Маңдайга бүткөн барпысың, махабаттын алпысың деп, баягы кичинекей чиймелеп баштагам да. Анан эми мындай айтайын дегеним, кымбаттуу туугандар, бул жерде улуу адамдарды өзүнүн көрөнгөсү, алардын эл үчүн, элдин намысы үчүн, элдин журт үрп адаттары үчүн ушунчалык жанын байлаган, өзүнүн башын байлаган ушундай бир адамдар болот экен. Ошо бир сахнага чыгып, ушул элди бир канча айга жашартып, ач калганын ток кылып кетет экен да. Мен ойлойм, бул иним, сенин баштаган ушул саамалыгың эң жакшы, мен колдойм. Мына комуз колго тийгенде, жакшы комуз болсо, ырдагың келет. Кээ бир жакшы адам менен сүйлөшүп калсаң, сүйлөгүң келет. Анан кээде чыгармачылык жактан көп нерсе чыгып кетет. Бул элдин, анан ошо баягы жакшы адам менен жүрсөң, жакшы болосуң дегендей, мына сиздерге окшогон жакшы адам менен отуруп, мен көп нерселерди азыр ойлоп койдум. Ким билет, азыр үйгө барып күү чыгып калышы мүмкүн, жакшы бир нерсе чиймелеп коюшум мүмкүн. Мен ошо элге ыраазымын. Элден айланса аз, өнөр деген бул кенч. Элден алайлык, элге берейлик, ушу жаштарды өстүрөйлүк. Рахмат. Рахмат, чоң рахмат. Эми ушул сакебиздин сөзүн коштоп эле, бул жерде коомдук ишмер, ушул биз жана эле бул жерде акыркы көзүн көргөн мезгилде ырдаганын уктук, Тайырбек Төкмөнүн жердеши, коомдук ишмер Токтосун Назаралиевке берелик. Урматтуу кыргыз эли, эмнени айтайын дейм, азыркы дагы. Жоке абдан жакшы айтып кетти. Мен деле Ак таңдайга биздин коомубуз көптөн бери, Ак таңдай жаралгандан бери кошулуп бирге келе жатабыз. Кээ бирде биз спонсор болуп калабыз, кээ бирде Ак таңдай бизге спонсор болуп калат. Кудай кааласа, ушул телекөрсөтүүнүн, ушул неменин биз дагы колдойм. Кудай кааласа, дагы ошого окшогон, бизге окшогон белдүү жигиттер чыгат, ошону колдойт деген ойдомун. Токтосун агайларга, азыр жогору жакта биздин сүйлөгөн ушул Садабай агайыбызга, Талант агайыбызга чоң ыраазычылык билдирерлик. Ал эми ушул жерде дагы Барпы айылынан келген атасы бир кезде ушу Барпы апыбыздын ырларын жазып, жанында жүрүп, көп чыгармаларын, кендерди казып калган, бул жерде обончу, аткаруучу Аскаралы Касымов агай отурат. Мына бүгүн жакшы передачанын алдында турабыз. Бул передачанын, ушу теле берүүнүн өмүрү узак болушуна мен ишенип турам. Ушу ылайым эле ушу передача өмүрү узак болсун. Дагы бул передачанын негизги мазмуну жаштарга ошол улуу инсандардын талантын дагы калтырып кетүү максаты болуп турат да. Ылайым эле Жолболдо аке айткандай, ушу передачаны көргөндөн кийин ошондой таланттарды колдой турган ушу баягы ишкер жигиттер көбөйсүн, мамлекеттик деңгээлде ушу жардам болсун деп тилейлик. Анан эми Барпы бир эле Барпы эмес, биз атын атап аткан улуу инсандардын баардыгы ошол өзүнүн талантынын улуулугунан ушул күнгө чейин жашап келип атат да. Эгер ошол жөнөкөй эле бир Барпы Алыкулов деген эле киши болгон болсо, ал канча жылкысы бар экенине карабай, эмгичекте сөөгү сөпөт болуп, эч ким эскербей коймок. Ошол эле Молдонияз, ошол эле Жеңи жоктор таланттын улуулугунан ушул алардын экинчи өмүрү уланып атпайбы. Ушул таланттарды баалап келген ушул жерде отурган адамдар өзү жөнөкөй адамдар эмессиздер. Сиздерге да баардыгыңыздарга ийгилик болсун. Анан мен ушу Барпы аксакал жөнүндө көпчүлүк билбегендир, мүмкүн билеттир. Ушу атамдын эскерүүсү деген айтып келем да. Атам Түмөнбай ака экөө тең туш достору эле. Жетинчи класс бүткөндөн кийин ушу Барпы аксакал ачыга чакырып, «Келгиле, балдарым», — деп, өзү кат билген эмес. Ошондон карандаш менен жазчу элек дейт. Асма чыракты коюп алып, Барпы аксакал мындай коломто кылып, бутту суукка салып коюп, анан «Ке, балам, жазгыла», — дейт. «Биз жаш балдарбыз, — дейт, — ушу тажап кетебиз», — дейт. 12 барак толгондо «Барпы аба, тетрадь жок», — десек, «Э, балдарым, келгиле, бир кайталап алайлычы», — деп. Ошондо таң калганым, мен азыркыга чейин таң калам, ушундай кудай берген талант. Ошол 12 барак ырды кайта башынан кайталап, адашса бир эки эле сабынан адашпаса, кайра кудду өзү жазгандай кылып кайталап бергенине азыркыга чейин таң калыштуу нерсе да. Ошол улуулугу менен сакталып келип атпайбы. Мен Барпыны, баягы барпычы деле эмесмин, бирок Барпынын, аксакалдын ырларын жаш мезгилимде баягы сүйүү ырларын гана жакшы көргөнүм менен, кийинки мезгилде анын китебин окугандан кийин бул кишинин философиялык темадагы ырларын көңүл буруп калдым да. Ар бир сүйүү темасы болобу, жаратылыш жөнүндөбү же бир аккан суу айтыш мезгилинде, ар бир ырдын төрт сап менен жеткире, жөнөкөй жатык тил менен айткан киши болгон да. Таң калыштуу жери, жөнөкөй эле сөз менен бир жөнөкөй турмушту мындай сүрөттөгөн: «Бир тууганга бир тууган жөлөк болот турбайбы», — деп эки сапты айтып туруп, кийинки эле эки сап менен ошого кайта өзү экинчи вариантын айтат: «Ар биринин турмушу бөлөк болот турбайбы», — деп. Эми бул карабайсыздарбы, чынында жети атадан алтоо болсоң, ар турмушуң ар башка деген сөз да. Же болбосо мындай деген тема бар: баягы биздеги рейдерлик же болбосо бул хандар кетип калат деген эч нерсе жок мезгилде мынтип жазган: «Нечен жердин үстүндө кыйындар өткөн дүйнө сен, кумар канбай, көз тойбой хандар өткөн дүйнө сен, болжолуна келгенди койбой өткөн дүйнө сен, бул жаргылыкка адамзат тойбой өткөн дүйнө сен», — деп жазган. Бул адамдын өмүрү жөнүндө жазган. Мына баягы мен ушу Барпынын немесине салып, «Дүнүйө» деген ырыны эфирге жаздырып жүрөм, баягы клиптер тарттырдым. Бирок дагы бир ырыны иштеп атам санат катары. Мынтип жазыптыр адамдын өмүрү жөнүндө: «Жети кетмен топурак жерди оёт бир күнү, жети азамат алып барып жерге коет бир күнү. Эй, босоголу боз үйүң боз чалды бар бир күнү, керегелүү кең үйүң кең чалды бар бир күнү, өмүрлөшүң, сүйгөнүң жесир калар бир күнү. Эй, оттой ысык балдарыңа жетим калар бир күнү». Бул деген жашоону туура басып өт деген сөз да. Ушундай улуу киши болгон. Кадырлуу телекөрөрмандар, сиздер азыр эле обончу, аткаруучу Аскаралы Касымовдун ушул Барпы апыздын чыгармаларына кайрылып ырдаганын уктуңуздар. Ал эми ошол эле биздин агайыбыздын жанында Кыргыз улуттук консерваториясынын. Оштогу бөлүмүнүн директорунун орун басары, биздин ошо комузчу эжекебиз Райкан эжеке болуп турат. Эми ал жакта ал акыбал кандай дегенде, бир кыска кеп айтсаңыз, жаштар азыр бул өнөргө кандай көз карашта? Саламатсыздарбы! Мен мына бүгүн «Ак таңдай» телекөрсөтүүсүндө ушундай улуу инсандар менен биргеликте отурганыма аябай кубанычтамын. Мен ойлойм, ушул Барпы агабыздын ырдап келген өнөрүн аркалап келген мына агайларыбыз ушул күнгө чейин алып келип келе жатат экен. Мына жана агай өзү айтып өттү, биз «Уста шакирт» деген мектеп ачсак депчи. Ушул «Уста шакирт» деген борбор ачылса, эң мыкты болмок деп эсептейм. Анан ушуну алдын ала эле мына Чырмаш агайыбыз уже ачып коюптур деп айтсак да болот. Себеби бүгүн мына шакирттерине ырдагандарына күбө болуп отурабыз. Мындан ары дагы ушундай биздин жөрөлгөбүз өнүп өсө берет деген ойдомун. Ушул кыргыз калкы, кудайым ушул аябай чоң кен байлыкты таштап койгон экен кыргыз калкына: өлөң айтуу, мына төкмө акындык, Манас эпосу деп айтып атабыз, Манас айтуу. Ушундай кен байлыкты таштап койгон экен. Эмгек менен ийне казгандай эмгектене берсе, эч качан түгөнбөйт экен да. Ошон үчүн мен ойлойм, мынабу Абдуали агайыбыздын бүгүнкү телекөрсөтүүсүнөн кийин дагы ушу жаштардын ушуга болгон кызыгуусу аябай өнүп өсөт деп ойлойм. Анан кийин биздин окуу жайда жаштардын кызыгуусу барбы деп сурап кеттиңиз. Аябай таланттуу студенттер келет бизге, окуучулар келет. Аны мынабу ЭлТРде көп жолу көрсөтүп, элдерге даңазалап келатасыздар. Ошондой эле ушул Манас айтуу боюнча дагы, өлөң айтуу боюнча дагы, ушул ырын улантуучу жаштар дагы биздин улуттук консерваториясынан дагы чыгат деген чоң үмүттөмүн. Эми, кадырлуу телекөрөрмандар, урматтуу биздин коноктор, мына биз бүгүн сөз кылып келатпайбызбы, ушул Барпапыздын ыкмасында эзелки ата бабалар ырдап келген өнөрдү, өлөң айтууну, оң буроо, сол буроо болобу, бизде сол буроо, терс буроо айрыкча көбүрөөк ушул пайдаланып келген түштүк жергесинде. Ошол өнөрдү кайрадан жандандыралык деп, мына ошол өнөрдү аркалап, акындык өнөрдү, ырчылык өнөрдү кайрадан улап жаңыртып келаткан кыргыз журтубузга таанымал эки бирдей биздин төкмө акындар болуп турат. Бири Ош облустук Ырысбай Абдыкадыров атындагы филармониянын солисти, төкмө акын Шамырбек Тургунбаев, ал эми экинчиси Жалал Абад шаарынан макта Барпапыздын тукуму Абдыкайым Ашымбаев. Анда улуулата баштап, бир бүгүн эми кеп куруп бериңиздер эми өнөрдөн. Эй, тайреке угуп ырыңды, көңүлүм менин бөлүндү, көздөн жашым төгүлдү. Ар бир айткан ырыңда көп нерсени байкадым, көрүп туруп айтамын. Ырчы болуп мен дагы кыргыз элге каттадым, жаман сөздүң айтпадым, каада сөзүн сактадым. Ушул болсун айтарым, андан ары барайын, айтпай кантип калайын? Атайын келдим мен дагы арбын сөзүн табайын. Бүгүнү байкап карасам, Абдыбали иним, сен баштапсың го жаңы ишти. Баятан бери бул жерде Тайырды угуп ырларын, кабыргам жаман кайышты. Жол болду ага сүйлөсө, чындап эле ак айтты, ак айтканда так айтты, так айтканда дак айтты, туура экен деп бар айтты. Ошондукта чоңдорду издеп мында турасыз. Чоңдоруңду издесең, байлык издеп жүрүшөт. Өнөрпоздуң айтпасаң, кайдан алар билишет? Андан ары барганда, бүгүн келген туугандар, Баткен жактан келгендер, баардык саламды элге бүгүн бергендер, эл өнөрүн көргөндөр. Датканы бүгүн издесең, датканы бүгүн табалды. Датканың айтпай бул жерде кантип эле калалы? Датка кылып шайлайлы, Кайым деген балабы. Ак кийимчен олтурган ушул суу сулуу сага жагабы же болбосо Шамырбек унчукпай бүгүн калабы? Айланайын, туугандар, бүгүн келип тургандар, жакшы көңүлү бургандар, жакшы санат сөздөрдү ар дайыма тапкыла, элге дайым айткыла, элге чогуу баргыла, элден кабар алгыла, оюн күлкү салгыла. Элдин көңүлүн тапкан соң, эл ичинде бололу. Куттуу болсун ушул күн. Анда бир алакан чаап коелу. Кайым, сага берейин, өнөрүң сенин бар элең, ырдатып сени көрөйүн. Ey айтарда мурдан кабалы, амандашып алалы, эстерден мурдан абалы, эсендешип алалы. Эскерилди, туугандар, эзелкинин баяны айтылдың окшойт, калайык. Бир кезден өткөн заманда атактуулар, ырчылар, алардын бүгүн баяны, заманында бир келген заркарлардын баяны. Комуз албай колума түштүм мен барпы жолуна. Ырыстуу балаң экенмен, ырдап турмун тобуңда. Шамирбек акын айткандай, Тайырбекти көргөндө опасы жок бул дүйнө. Ар нерсе келдиң оюма, кайран гана бир мезгил түштүктөн чыккан карачы Курман ырчы, Нышандар, Бекназар менен Балырчы, Сыдык деп айтып карачы. Эскерип бүгүн жатабыз, бир келип да бир кеткен, көрүнүп өткөн турбайбы. Ар өнөрдө, туугандар, ак жамгырдай кайрандар сөгүлүп өткөн турбайбы, ак жаандай ырларын төгүлүп өткөн турбайбы. Эми ашыктыктын жарчысы, айтылуу элдин жакшысы, сүйүүдө болгон жарчысы, сүйкүмдүң элдин жакшысы, ай адамга бир келген айткым келди баркында. Тоборунда булактай оргуштап ырдай берчекен, олтурган жерде, туугандар, обдулуп ырдай берчекен, шамал менен дайрага кошулуп ырдай берчекен, көмөкөйүн көөдөмгө толтуруп ырдай берчекен. Кайран гана заркарлар ааламды жандырып, бир карасаң отто айткан, жалыны менен кош айткан, жалын менен чокту айткан, ааламдын жарыгы асмандагы күндү айткан, күн менен келген бир теңдеш, түн ичинде түндү айткан, ааламда жаралган, арасынан адамзат аралашканы жанды айткан, айта берсең түгөнбөйт улуулардын өрнөгүн, уккандан элим жүдөбөйт. Кайрандар келип бир заман өтүп кеткен турбайбы, бир ырыскы жараткан берген, мына, туугандар, көрүп кеткен турбайбы, ырыскысын ыр менен бөлүп кеткен турбайбы. Барпыдан калган туяк деп, Абдывали чырагым, айтып мында турарың, таалайлуу элдин кулунду Тайырбектей атабыз. Кечең алып калдык сабагын, алып калдык жамагын, ал кишиден калганда момунтип ырдап, туугандар, сермеп жүрбүз. Карачы, ырчылыктын канатын айта берсек, бул өнөр комузу жок ырдаган, кошулсаң элим тыңдаган, жарагы жок ырдаган, жалпың элими тыңдаган. Бүгүнкү ушул, карачы, куттуу жердин коногу, 70тин желкелеп, 80ге жашы караган, 80ден жашың өтсө да, сезимтал, ишке жараган Көкөн ажың абабыз башчы болуп. Жолдаш болуп жолдуң элдин таланты, жол болду да агабыз. Татыктуу элдин бир кызы, талантын күйлөп бир кезге таза гүлдөй эжебиз, салмагын ырдын баалаган Салимадай эжебиз. Давай, агам, карачы, шат кейбим бүгүн угулганда, улуулардан өнөрдөп эскерип айтып беришти, кереметиң өнөрдү кескелип айтып беришти, эртеден бери башталган кечкирип айтып беришти. Кайран гана өнөрдү келечек муун, жаш балдар, баарыңа тырдап турасын жеткирип айтып беришти улуулардын уккунда. Анткени болот бул санат, анткени болот бул сабак. Кудай насипи буюрса, залкарларды сыйлаган келечекте буюрса бизге болот чоң канат. Эми баарыңарга кааларым, Жараткан өзү колдосун, жаманчылык болбосун, залкарлардын арбагы баарыбызды колдосун, кут болсун дейм. Тилегим, кадимки Ала Тоо кыргыз ордосун. Баарыңарга кааларым, Абдике, сизге айтарым, ыр майрам деп жатабыз, ыр майрам бүгүн кут болсун, ооматыңар жансын дейм, ойлогон ойлору бүт болсун, Жараткан өзү колдосун, жакшылыгы туш болсун. Чоң рахмат, мына биздин төкмөлөр төгүлүп беришти. Урматтуу жолдоштор, бүгүн абдан маанилүү, абдан салмактуу сөз болду, бирок бир кашкайган чындыкты айта кетпесек, азыр болбой калат. Сөз келгенде сөздү айтпаса, сөздүн атасы өлүптүр дейт. Мына ушундай берүүлөрдү бергенде, ушундай бир таберик касиеттүү нускаларды калайык калкка алып чыкканда, мыйзам ченемдүү бүшүркөө пайда болот да. Азыр электрондук кылым болсо, шоу бизнестин кылымы болсо, рэп деген болсо, эстрада деген гүлдөп турса, булар баягы эски, бир эскичил инструменти жок нерсени эмнеге алып чыгып атат, мунун кандай зарылчылыгы бар деген бүшүркөө 100 адамдын 70инде болот десем, мен жаңылбаймын. Бул жерде ток этер маселе мында, жолдоштор: кыргыз эли тарыхый өзүнүн узун жолунда биринчи кезекте мекенчилдиги менен айырмаланган баардык элдерден, баардык улуттардан. Мына ушул залкарлар барып, жеңи жок Молдо Нияз, Молдо Кылыч, Калыгул Олуя, булар байлыктын артынан сая түшкөн эмес. Булар эртеден кечке жаштардын асыл касиети, ыйманы, адеби, ошолордун нускалуу жүрүш турушу үчүн талыкпай күрөшкөн, байлыкты да кечип койгон, бийликти да кечип койгон. Алар айткан: «Илбирс изинен кайтпайт, азамат сөзүнөн кайтпайт», — деп. Тилекке каршы, бүгүнкү күндө бизде мекенчилдик маселеси өтө суюлуп кетти. Сөзүнү сүйлөп, эртеси сөзүнөн тайып, теңирден тескери натыйжа бергендер көбөйүп кетти. Азыркы учурда кыргыз жерини өзүнүн ата мекени эмес, байлыкка, бийликке жетүүгө, ар кандай өзүнө жеке кызыкчылыгын ишке ашырууга ыңгайлуу жер катары гана баалап, ал эми ошол жер үчүн кашык канын аябай күрөшүүдөн жалтанып качкандар көбөйүп кетти. Биз мына ушулардан арылууда, өзүбүздүн түпкү нускабызга түшүүдө мына бүгүнкү берүү, бүгүнкү осуят өзүнүн залкар кызматын өтөйт деп ишенем. Бул ичкилик кыргыздардын ыры «Саңа койдум тогуз ат». Эй, саңа койдум тогуз ат, сагынып жаздым салам кат, санасында ойлонуп салам катым жетсин бат. Санаама түшсөң саргайдың, санала сенден болдум да. Илгерки атың Бүниса, экинчи атың Гүлниса, эзилтесин Гүлниса, эки жүрөк бирисе, эзилтесин Гүлниса. Оромол салдың сен башка, оңдоп койдуң сен кашка, он табият буйруса, обдулуп алсам мен башка. Кош чачыңда коңгуроо, козголгон сайын зыңгырайт. Колтугуңдун тагындай көпөлү жыпар гүлбурайт, кош шашыңда коңгуроо козголгон сайын зыңгырайт. Тамагыңдын тагындай Ташкенти жыпар гүлбурайт. Суу алган сенин мүрүңдөн, башай зупурап пириңден, колтугуңа кол катып коюңуз деген тилиңден. Суу көтөрүп өдөгө дамыктыңбы, келинжан? Суук гапты бирөөдөн, эй, эшиттиңби, келинжан? Келинжан, атың Гүлпары, мен адамзат сен пары, жарыя атың Жакангүл, жаннаттан чыккан жалгыз үр. Сен кызыл гүл, мен баян, сиз шахсанам, биз талып койгун орток жолума. Сапарым кетти жол карап, сиз козуке, биз баян. Кел, экөөбүз ырдайлы, өтпөстүн өмүр, эй, бир баян. Бүгүнкү мына урматтуу бүгүнкү берүүнүн мына катышып отургандар, аксакалдар, таланттын ээлери, ушул мен бир нерсени белгилеп коюшум керек. Жана айтпадык, унутта калган, көп унутта калып калды биздин көп мына ырчыларыбыз дагы, өлөңчүлөрүбүз дагы. Өзү өлөң деген, мен дагы кызыгып, силердин сөзүңөрдү карап отуруп карасам, өлөң өзүнчө бир чоң элдик ооз чыгармасынын жанрынын бир түрү, бирок ал мектепте да окутулбайт экен. Мен адабиятчылардын, чоң чоң адабиятчылардын адабият боюнча терминдер сөздүгүн карасам, өлөң деген жок. Сүйүү, Секетбай, тигүү дейт дагы, өлөңгө аныктама да жок экен. А чындыгында карап көрсөк, ушул түштүк чөлкөмүндө тигил Баткенден баштап тиги Ала Укага чейин өлөңчүлөр бар да. Өлөң деген өзү бул өңүнөн азбаган, тозбогон жапжашыл тулаңды билдирет. Бул жаштык ыры, бул Секетбай күйгөндөй. Бул өлөңдү көбүнчө жаштар ырдаган, ошол жана өлөңдүү жерде өгүз семирет деген ошондон да. Демек, бул дайыма жаш. Эмне үчүн? Сезим жаш, адамдын ою жаш, кыялы жаш. Мына азыр баарыбыз, адамдын өңү өзгөрөт, карыйт дегендей, бирок анын ой сезими жаш. Ошондо өлөң деген бул өзүнчө бир изилдөөгө татыктуу, мектепте үйрөнүүгө татыктуу. Жанагы муну биз улантып кетебиз десек, мектептен ошо балдар өлөң деген эмне экен, өлөң кайсы учурда ырдалат, анын мазмуну кандай болот, барып өзү ырдаган. Өлөңдү жандай көрөмүн, өлөң десе өлөмүн дейт. Өлөңчү деген термин бизде, бул өзүнчө бир термин да. Мындай маселелер бар. Биз эгер азыркы мына бул артыбызда, анан Жолболдо айткандай, биз жаштарды тарбиялайбыз десек, ошо мектептен тарбиялашыбыз, үй бүлөдөн тарбиялашыбыз керек. Ошондо гана биз ушундай бир тактап албасак, ал ырчы деген, акын деген бизде такталбагандар көп, көп маселелер бар. Ушуларды биз эми баягы муну айтып атканыбыз, мектепте иштеген мугалимдер бар, башкы илимпоздор бар, ушуга бир ат үстүнөн мамиле кылбай. Мына бүгүнкү берүүнүн бир мааниси ушунда болуп атат. Келсе, биздин баягы ойлончу, издөөчү, аныктоочу маселелерибиз бар экен. Мына ушул бүгүнкү берүү аркылуу биздин көп аттуу баштуу адамдарыбыз дагы айтып атат, мына талант ээлери дагы, ушул жерде отурган баардыгыбыз биргелешип, өнөрдү сыйлаган эл өлбөйт. Биз өнөрдү сыйласак, өнөрдү көтөрсөк, андан кийин өнөр бар жерде баардыгы эл өнөсөт. Мен ушул биздин ушу быйылкы ошол 12-жылда ушул өнөрдүн жылы болсун, өнөрдү калыбына келтирели. Өнөрдүн башы мына Өкөн аксакал ошондорду, мына караңыздар, жүрөгү жаш дайыма, дайыма элибиз жаш болсун, баарыбызга ийгилик, жакшылык. Айтайт десе аламдайт, аламалга кадамдайт, ар түркүн өнөр чыгарган аламдагы адамдайт. Бири күлсө, миңи ыйлайт, акыйкатсыз замандайт. Байга бакыт, кедейге аш, орду жазган каламды айт. Бул замандын улугу жакыны байды калкалайт. Теңсиздикти ушундай адам качан талкалайт? Томузунан бузулуп, жеренеден сызылып аккан сууну данайт, ыпласты тазалайт. Дыйканга берип береке, жамгыр сепкен кереке, асмандагы булутту айт. Бата алгандай кудайдан, барды көрсө жылмайган, кедей келсе жаныңа карышкырдай кынжыйган, нысабы жокту айт. Жылуу сөздөн тилде көп, жабыр тартып зилде көп, күлүү эмес ыйлоо көп. Өлүктү кыйноо көп, алуу эмес, берүү көп. Аразапты көрүү көп, калктын ичин бөлүү көп, көпчүлүктү сөгүү көп, көздүн жашын төгүү көп, тирүүлөрдөн өлүү көп, көңүл өспөй чөгүү көп. Айта берсе далай кеп, көздүн жашын курутпай, адам муну унутпайт. Бирди эмес, жүздү айт, берекелүү күздү айт, үйүр болуу адамга илбесин алган кушту айт. Анда, кадырлуу биздин бүгүн ушул «Ак таңдай» телекөрсөтүүсүнө келип, конок болуп, убактыңыздарды аябай ушул өнөрдү дагы өөрчүтөлүк, салым кошолук, элибизди үндөйлүк, жаштарга биз ата бабадан уланган улуу кенчти калтыралык деп келген баардыгыңыздарга чоң, терең ыраазычылык билдиребиз. Мына, арты 90ду көздөй, арты 60 болуп келатат. Менимче, сиздерге чоң, терең ыраазычылык билдиребиз. Дагы келип, чоң чоң бизге ушундай көрсөтүүлөргө жардам берип, көмөк көрсөтүп, дагы бизге жардам бересиздер деген чоң ишеничтебиз. Кадырлуу телекөрөрмандар, «Ак таңдай» телекөрсөтүүсү мына бүгүн алгачкы башталышын быйылкы 12-жылда ушул төкмөлүк өнөргө, акындык өнөргө, комузчулук өнөргө деги эле биздин кылымдарды картып келген кыргыз элибиздеги ушул комузу жок, жалпы дагы бир жолу кайталап айталык, барпы апыздын ыкмасында ырдаган өнөр ээлерин кайрадан кыргыз элибизде жандандырып чыгуу, өлөң айткандарды дагы жандандырып чыгуу, биздин сол буроодогу күйлөрдү кайрадан кыргыз элибизге жаңыртуу, деги эле көптөгөн биздин кыргыз элибизде казылбай жаткан, ата бабалар бизге калтырып кеткен өнөр ээлеринин чыгармаларын кыргыз журтубузга буюрса баарыңыздарга тааныштырып, кайрадан жаңыдан алып чыгабыз. Анда жалпы кыргыз элибизге, бүгүн конокторго ыраазычылык билдирүү менен «Ак таңдай» телекөрсөтүү соңуна чыгабыз. Саламатта калыңыздар.